Токмоктун Жантаев көчөсүндөгү курулуш материалдарын саткан короонун ичинде кудук казып жаткан 3 киши каза болуп, дагы 2 оор абалда ооруканада жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, тереңдиги 18 метрлик кудуктан аба жетпей калган. Казып жаткан учурда кудуктун ичинде аба жетпей бир адам кулап калган. Аны алып чыгам деп экинчиси кудукка кирип, аба жетпей ал дагы кулаган. Калгандары да кудуктун ичинде аба жетпей калып кетишкен деп айтылат министрликтин маалыматында. Жабыркагандар учурда Токмок шаардык ооруканасында жатышат. Азырынча милиция 3 адамдын өлүмү боюнча маалымат тарата элек. Кудуктун тереңдиги 18 метр, туурасы 1 метр болгон. ӨКМдин кызматкерлерине күбөлөр кудуктан казып жаткан учурда дизелдин жыты болгондугун айтып беришкен. Кудуктун жанында күйүүчү май саткан база жайгашкан. Аларча суу сактагычына түшүп кеткен жигиттин сөөгү табылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей 26 июнда Бишкектин Калыс Ордо конушундагы аларча суу сактагычына 18 жаштагы жигит түшүп кеткен. Бүгүн жерине издөө иштерин жүргүзүү үчүн саат 14 чамасында 6 суусул куткаруучу тартылган. Издөөнүн натыйжасында сууга чөгүп кеткен жарандын сөөгү чыгарылып, милиция кызматкерлерине өткөрүлүп беришкен деп айтылат маалыматта. Кыргызстанда абанын табы 40 градуска чейин ысыйт. Бул туралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматынан кабарлашты. 27-30 июль күндөрү ысык аба ырайы күтүлөт. Абанын күндүзгү температурасы Чүй облусунун өрөөнүндө +36-38 чейин жетет. Баткен, Ош, Жалал-Абад облустарында 38-40 градуска чейин жогорулашы күтүлүүдө.